Men пайгамбар түш көрдüm deydi. Пайгамбар алейхиссалам түш көргөн, бул башканы түш көргөндөн бөлөкчө. Анткени шайтан пайгамбардын кебетесине кире албайт. Эгерде кимдир бир пайгамбардын өзүн көрсө, анда анык өзүн көргөн болот. Анан чоң атаң президент Акаевдагы башка ишматтардын баардыгы бар го. Аларга шайтан кебетесине кирип, кеде менин деле кебетеме көрүнө бериши мүмкүн. Кеде чоң атаң кирип ушундай деп айтты шайтан көбүнчө элечи. Анан аппак дадалары мен деп айткан акамына бир нерсе сүйлөй беришет да. О шайтандан барды урмат күтүп бар. Эгер пайгамбар түш көрдүм десе, аны барып дамлардан сурап алыш керек. Мен ушундай кишини көрдүм, кашымында, мурдумунда, о сакалымында экен деп. Ошол Шамаил китептердеги Мухаммед пайгамбардын Шамаилдерине, кебетесине окшойсо, анда пайгамбарды көргөн болот. Анан жөнүнө бир киши кирип эле мен пайгамбармын деп койсо эле, пайгамбарды көрүп ишенбешиң керек. Ошону китепке салышың керек. Дал келсе, ана пайгамбарды көргөн болосуң, анан сага бир сүйүүчү беребиз. Мисалы ушундай. Түшүмдө пайгамбарыбыз менен жүрүпмүн. Өзү баштап биринчи салган мечитте мени ээрчитип тааныштырып жүргөн окшойт. Мечитти көргөздү. Мечиттин дубалы тургузулуп, үстү жабыла элек экен, андан өтүп Замзам сууну көргөздү. Замзам суу Маккада пайгамбар курган мечити Мадинада. Эки башка 500 километр ортосунда. Пайгамбарыбызды бирок түштөр нерсе чогуу болуп калышы мүмкүн. Пайгамбарыбызды сүрөттөсөм бойлуу дейт. Өзүмдүн боюм 1.95. Менден дагы бийигирээк. Анда пайгамбар узун болуп кетет. Пайгамбар орто бойдон жогору болгон, өтө узун болгон, өтө кыска болгон эмес да. 1.95ден жогору болду, 2 метрден ары кетет деген. Чачы кара тармал, чач сыяктуу. Пайгамбар чач тармал болгон. Жанагы чач тармал адам жанагыдай душтан чыкканда суулар мындай башын арчелип мындай жылтырап ошол сыяктуу болуп, пайгамбардын чачы жылтырап турган тармал болуп турган да. Түп-түз дагы эмес, анан козумнукундай болуп, жанагыдай тармал дагы эмес эле, мындай орточо тармал сыяктуу чачы болгон пайгамбарыбыз. Кийген кийими узун этектүү, өңү ак, жүзүнө тике карай алган жокмун, нур чачырап турду. Пайгамбар жүзүнө нур болот эле, айды көргөндөй болот элек дейт. Көп адамдар пайгамбар жүзүнө тике карагандан тартынышат эле. Чындап айдай болуп толугушуп турат болчу. Бул түшүм көп ойлондурат. Сурасам ар ким ар кандай айтат, мен сизге жетпей жүргөм, акыры өзүңүз келдиңиз, ушул түшүмдү чечмелеп бериңиз. Кудайым бериптир. Чечпе ушундай урматтуу туган. Эгерде пайгамбар түшүнө кирсе, жүзүн көрө албадым дедиңиз, бирок жүзүнө нур чачырап турган болсо, тармал сыяктуу болгон болсо, толкун сыяктуу дейт. Абдан сөзүн айтылганда, ошол пайгамбарыбыздын өзүн көргөнгө окшоп атат бул деген. Бул жакшы түш. Бул адам намазды калтырбаш керек, тахажжудду калтырбаш керек, арам жебеш керек, адал жүрүш керек.